Ассалам алейкум, кыргыз элим! Ийгиликтүү, энергиялуу күнүңүздөр менен! Элдияр Доллар каналынын атынан ысык салам, достор! Кыргыз элим, бизде бүгүн Москва районуна караштуу Петровка айылында 65 сотух жер кызыл китеби менен, строительствого уруксаты менен жер сатууга чыкты. Мына бул жерден сыртынан да көрсөтөбүз. Мына бул жерден жол кеткен, ошол участокко чейин бул жерден жол бар. Анан дальше барып туруп, азыр участок толук кандуу көрсөтөбүз. Мына эмесе, достор, азыр сатылып аткан участокко келип жеттик. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, мына ушул сеткадан башынан мына бул жер тарабы аягына чейин 65 сотук кызыл китеп, строительствого мына даяр. Кимде ким алам дей турган болсо, эки үч туугандарды алып, бөлүшүп туруп деле үй салсаңыздар болот. Мына бул жерин карай турган болсок, ошол жерден тиги өзүңүздөр көрүп тургандай темирлерге чейин, бул жери сарайларга чейин. Мына, достор, анда эмесе баасын, достор, 40 000 доллар деп атат. Срочно сатылып атканына байланыштуу дагы жакшы сүйлөшүү жолдору болот. Бул жерден Бишкек шаарынан келе турган болсок, Мир магазинден оң тарапты көздөй бурулганда, бул жерден мына адамдар жашайт. Бул жерде баардыгы эле центрга жакын эле, трассадан бери көздөй бир 2 мүнөттүк эле жол. Мал жан багам дегендерге дагы өтө ылайыктуу, достор. Анда эмесе шашылыңыздар, ээсинин номери каналдын жүрүшүндө кое берилет, чалып алыңыздар. Андан сырткары YouTube, TikTok, Instagram, Facebook каналдарына кое берилет, достор. Кимде ким участок издеп жүргөн достор, туугандарга сөзсүз түрдө группалар менен бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Бири бирибиздин жакшылыгыбызга себепкер бололу. Анда эмесе саламатта калыңыздар, күнүңүздөр берекелүү өтсүн. Мына, достор, азыркы сатылып аткан участокко келип атканда, мына бул жерден оң тарапты көздөй бурулуп келгенден кийин эле, мына сол тарапта ушул жол менен кирип кетесиздер. Даана ошо сатылып аткан жерге кирип барасыздар, достор. Мына бул оң тарабыңа өтө турган болсок, мына бактар көрүнүп турбайбы, ошол жол, трасса, поля, бияк жагы эң сонун жер экен. Анда эмесе сөзсүз түрдө алып, жетишип калыңыздар. Эң сонун мүмкүнчүлүк мал жан баккан бизнесмендер үчүн. Мына, достор, Мир магазининен мына өзүңүздөр көрүп турган тетиги машинелер өтүп турган жерден мына ашып кетсе бир 200-300 метрлик жолдо участок мына сол тарапта жайгашкан. Биягы деле бир 100-150 метр жолдо, достор. Анан бул жерде дагы трасса, мына кара жол менен эле келесиздер. Эң сонун мүмкүнчүлүк, достор. Азыр сатылып аткан участокко Бишкек жактан келе турган болсок, мына оң тарапта Мир деген магазин жайгашкан, ошондон оң тарапты көздөй бурулабыз. А Кара Балта жактан мына келе турган болсок, бул жерден сол тарапты көздөй бурулабыз. Светофор бар бул жерде, достор. Центрга жапжакын эле экен, трассага. Мына өзүңүздөр көрүп тургандай, бул экинчи повороттон солго бурулганда эле ошо 65 сотук участок жайгашкан, достор.